Урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу менин мекендештерим, биз 2015-жылды узатып жатып, Кыргызстанда жакшысы да болду, жаманы да болду. Жакшыларын эсептей элекпиз. Биз Евразия Биримдигине киргенибиз, толук мүчө болуп кирдик. Азыр мына 2016га кирип жатып, мен кыргыз элиме, Кыргызстаныма жакшылыкты каалайт элем, ден соолукту каалайт элем, токчулукту. Биздин кыргыз элибиз, Кыргыз Республикабыз жогоруда көтөрүлүп, дүйнө жүзүндө дүңгүрөгөн өлкөлөрдүн биринен болгусу каалайт элем. 2016-жыл ак жолтой, ийгиликтүү, токчулук, молчулук болгон жылдардан болсун. Жаңы жылыңыздар менен, мекендештерим!